Саламатсыңар урматтуу көрөрмандар. Бүгүн тарыхка бир кайрылып, ушул арада Турция мамлекетинде тартылган бир тасманы көрдүңөр. Ошонун уландысы катары бүгүн биз Дастан Исламович Сарыгуловту кайта аңгемеге чакырдык эле. Анда эмесе Дастан агай, сизге биринчи суроом. Турция мамлекети сыналгысы Атажурт тасмасында эмне себептен кыргыздын байыркы тарыхына кайрылып, аны бир жолу көрсөтпөстөн 9 программасында улап обого чыгарды. Андан тышкары 70 миллион өз калкына арнабай ошол программаны 41 өлкөгө тартуулады. Бунун бир кыргызга белгилей турган бир нерселери барбы? Булар кайрылганда мен сурадым. Бизде даражалуу илимий наамдарга бай тарыхчылар бар. Ушулардан тартып албайсыздарбы деп сунуштадым. Эмне эле силер ушу тарыхка кызыгып калдыңар деп дагы кошумчаладым. Алар анан минтип айтты, быйыл дейт бизде ата журт деген долбоор башталды. Себеби түрк халкы азыр жашап аткан жерин эне ватан дейт. Ата журт деп булар илгерки байыркы түптөлгөн калыптанган мекенин ошентип айтат экен. Эми мунун себеби түшүнүктүү, дүйнөлөшүү улам күч алып бороон жети баштуу жел мобустай майда улуттарды жутуп тамыры түбү бошторду сиңирип кетип атпайбы? Глобализация. Глобализация уже дүйнөлөшүү. Мына ошон үчүн ар бир эл өзүнүн түбүн түптөп тамырын тактап коюунун аракетинде жүрөт го. Ошон үчүн булар кыргыздын байыркы тарыхын биз тартсак ушу бизге керек болуп атат деген максат менен кайрылып калышты да. Ал эми бул чоң саясий маселе деп ойлойм, дүйнөлүк геосаясий маселе деп ойлойм. Себеби ушу күчтүү эл, түптүү эл өзүнүн байыркы тарыхын билип, байыркы тарыхына таянып, ошол тарых менен даңкталып, тарых менен мындай дүйнө адамзаттын тарыхында да өзүн орду салмактуу экенин билгизүү аракети деп түшүндүм мен ичимен. Эми ошо кичине болсо да, бирок расмий тарыхыбыз даяр эле го, мындан мурун деле. Ал эми четте калгандай болуп калбайбы? Себеби мен совет доорунда жазылган. Мен булардан сураганда, булар ошол байыркы тарых жөнүндө айтып бериңиз деп өтүнүштү да. Себеби мына 5-чи кылымдан бери чыгыш тарыхы абдан жакшы иликтенип, жакшы такталып жазылган. Мына түрк каганатынан баштап, кийин Караханип доору, Кара Кытайлар доору, Моңгол доору, мунун баары так жазылган. Маселе андан аркы 1000 жылдар жөнүндө болуп атат. Илгерки. Илгерки. Себеби биздин доордон нече миң жыл мурун биздин бабаларыбыздын тарыхы такталып калган. Археологиялык казуулар менен аныкталган. Булардын кызыкканы дал ошол мезгил болду. Ошол байыркы тарых болуп атат да. Ошо өзүнүн тарыхын 6000, 5000, 7000 жыл мурдагы доорго барып такагысы келген аракеттин үстүндө болуп атышат. Агай, макул, мен сизге ишенейин. Кыргыз чынында эле байыркы эл болсо, анда эми үчүн өз тарыхын көбү билбейт, аны же жазып калбаптыр биздин ата бабалар? Бул кандай болуп калды? Эми бизде азыркы муунду ушундай пикир калыптанды, кыргыз өз тарыхын билбейт, жазылбай калды деп. Бул пикир эмненин натыйжасы? Бул 70 жыл совет доорунда жүргүзүлгөн саясаттын жыйынтыгы да. А эгерде акыйкат калыс маалыматты издесек, кыргыздын тарыхы жазылып да калган, кыргыздын тарыхы айтылып да калган. Мисал катары биз бир эки китепке кайрылсак болот. Мына Белек Солтоноев деген тарыхчы 1938-жылы атылып кетти. Бул киши мына ушу кыргыз тарыхы деп китеп жазганга үлгүргөн экен. Мына ушу тарыхта бул киши минтип айтып атпайбы? Кыргыздар мусулман эрасынан 3400 жыл мурун чыккан Угус хандын небересинен тарады деп. Анан бул маалыматты кай жерден алды деп шилтеме кылып көрсөтүп атат. Сибир тарыхы, Казань, 1911-жыл, 24-бет. Демек
Бул жөн эле ойунан чыгарып айткан маалымат эмес экен. Бул мына ушу булакты көрсөтүп атат, тарыхый булакты. Эми мындан тышкары кыргыздын тарыхы өтө толук мына ушундай көлөмдүү санжыраларда жазылып камтылган. Бул Үмөт Молдонун жазып кеткен санжырасы. Бул санжыра 700-дөй барак. Бу кишини түрмөгө камап, ушу санжырадан кийин түрмөдө 43-жылы 1943-жылы кайтыш болду. Демек, тарыхты билген адамдарды совет бийлиги жок кылган. Мына бу киши түрмөдө кайтыш болду. Бу киши 38-жылы атылып кетти. Ну, мисалы, мунугу кыска тарых 270 бет Алымбектин Тургунбеги жазып кеткен санжыра. Бул Балыгоз айткан санжыра. Бул санжыра совет доорунда басмадан чыккан жок. Эмне үчүн чыккан жок? Себеби бул накта тарых. Бирде аңыз уламыш кептер жок. Бирде эч ким талаш албаган тарых, Балыгоздун оозунан жазылган тарых. Мына ушул тарых басмадан чыккан жок, а бирок бул санжыра түрүндө кыргыздын тарыхын камтып турат. Совет бийлиги орногондон кийин динге каршы аёосуз күрөш жүргүзгөн совет өкмөт. Мына ошондо араб тамгасы менен жазылган кайсы китеп болбосун, ошонун баары табылган жерден өрттөлүп, ошо китептерди сактап жүргөн адамдар камалып, кээ бирлери атылып Сибирге айдалган учурлар көп болду да. Анан ошо китептерди сактап калалык деп биздин бабаларыбыз талайын үңкүрлөргө катты, талайын ороолорго көмдү, талайын үстү түшүп кеткен мүзөлөргө көмүп, кийин таппай калды. Мисалы, мына Абрамзон деген окумушту кыргыздын санжырасын иликтеген, мына ондай көлөмдүү китеп жазып чыккан совет доорунда. Бу китепте окумушту пайдаланган тарыхый булактардын санын 112 барактын бетинде тизмелеп атат. 1780 булактан ашып пайдаланган. Эми ошол 1780 булакта кыргыздар жөнүндө айтылып атат да. Ошолорго кайрылып мынагу илимий эмгекти жаратып отурбайбы Абрамзон деген окумушту. Демек кыргыз өзүнүн тарыхын билген, өзүнүн тарыхын санжыра түрүндө да айтып келген, жазуу түрүндө да сактап келген. Бирок совет доорундагы саясатка дал келген эмес. Ошо жаңы совет адамын жасап ачканда совет бийлиги алда кандай саясат болгон? Эскинин баарын түп тамыры менен уратабыз, анан кийин жаңы турмуш, жаңы доорду курабыз деген да. Жаңы адамды түзөбүз деп. Жаңы адамды түзүш үчүн анын тарыхын жок кылыш керек эле да. Анын маданиятын, анын рухий мурасын талкалаш керек эле да. Антпесең каяктан жаңы адам түзүлөт? Ошол талкалоону көздөп бизде тарыхты билген эл ичинде мыкты адамдарды ар кандай шылтоо менен камап, айдап, атып жок кылбадыбы? Мына ошонун натыйжасында мындай пикир болуп калды. 3000 кыргыз эли өзүнүн тарыхын, болгон тарыхынан кабарсыз калды да. Анан эле мына бизде тарых жок экен. Биз жакында эле калыптанган эл турбайбызбы деп. Мисалы, мынагу китеп Алпатов деген окумушту Москвадан чыгарган, репрессияга учураган түрк илими деп. Мына 30-жылдары, 35-жылдары түрк илимин билген окумуштуулар жалпы Азербайжан, Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстан, Түркменистан 200-дөн ашык илимпоздор атылып кетти. 300-кө жакын акындар, жазуучулар, алар илимпоз эмес, бирок байыркы бабаларыбыздын мурасын адабий түрдө сактап жазып келгендерди кошо атканда, себеби ушуну билген адамдарды жок кылыш керек эле да. Жок кылыш керек эле. Ошонун натыйжасында мына биз баарыбыз интернационалист, же болбосо кыргызча айтканда улутсуз адам болбодукпу. Мына азыр деле кыргыз улут деген сөздү айткандан чоочулай. Ой, мен улутчул деп ушундай баа коюп койсо эмне, ушундай нам, ушундай атка конуп каламбы деп улут деген сөздү оозунан чыгарганга кыргыз коркот. Жаман сөзгө айланып калды. Бул жаман сөз да. Бул кандай улутчул деген сөз? Бул эми элден чыгып калды деген сөз да. Ушундай саясат жүргүзүлгөн.
Мына ошонун натыйжасында, ошонун натыйжасында мына биз өзүбүздүн тарыхыбызды жок эсе кабыл алып жүрүп атабыз да. Ал чын-чында келгенде биздин тарых өтө көп илимий эмгектерде, тарыхый китептерде жазылган, Кытайдын тарыхында, Персия элинин тарыхында, Европа элдеринин тарыхында бул изилденбеген кенч, казылбаган кенч деп койсок болот. Тарыхыбыз улуу экен, элибиз байыркы экен, мындайча айтканда тарых тарых, кыргыз-кыргыз деп айтып атабыз, намыс деп. Эми ал акча, нам бербейт. Дордойго отурган адамдын кыргыздын мурасынын эмне кереги бар? Туура айтасыз. Бул бир чети ошондой, биздин бабаларыбыз бизге минтип айткан экен да, ушул сөздөрдү биз унутпашыбыз керек. Тарыхын билбеген эл эл болуп таанылбайт деген. Bir. İkincide, ötkönün bilmegen gelecekte yol tappayt degen eken. Bu ikinci mesele. Biz emne üçün şunça urunu atabız tuş geldi. Görüngönü neteğin karmap, görüngönü iyileşip, görüngönü tuğrap, tentip, çaçırap, çakırçılıktan çıkalıp gele atabız. Biz özü üstü tağınmaya kaldık. Misal katarı, 50 yaşka gelgen adam bir yol kırsığına uçurap, Ес тутумун жоготуп койду дейилчи. Ал өзүнүн атасын билбейт. Кай жерде төрөлгөнүн билбейт. Өзүнүн энесин унутуп койгон, бир туугандарын унутуп койгон. 50 жыл кандай болуп жашап келгенин да эсинен чыгарып койду. Эстей албайт. Ошондой адам майып адам туура ал адам эмнеге жарайт? Бирөөдүн бири малайы болгонго, бирөөдүн бири короону шыпырганга жарайт да. Аны бирөө тең тутабы? Жок. Hiç kim tengini almaydı anday adamdı. Al musapır, baykuş, yeptep bir beçara gün görgön adam. Doğru mu? Biz tarihimizi bilmesek. Adam demez, kişi. Kişi. Kişi de koyalım. Biz tarihimizi bilmesek, dünyalık dengelde bugün iri yerler var, güçlü, kuvvetli ülkeler var. Alar dele biz de hoşuntuk tanımaydı. Bu tarihin bilmesi. Özün bilmesi, özün tanıması bu bir mesele de koyalım. İkinci mesele. Biz egerim Orusça sayrasak da Orus bolup kete albayız. Hatta biz Kazak bol albayız. Biz Özbek bol albayız. Biz bu dünyada Kırgız bolup törölöbüz, Kırgız bolup ötöbüz. Oşon üçün Kırgız degeninin zatı imledi, anın mağızı imledi. Anın tarihi kanday, tili kanday, narkı kanday, saltı kanday. Анын жан дүйнөсү кандай, анын дүйнө тааныны кандай, анын коом түзүлүшү кандай, өзүн өзү кантип кыргыз башкарып келген? Ушул суроолорго жооп бере албасак, биз бүгүнкү туңгулуктан чыгып кете албайбыз. Демек, туура дордойдо отурган соода сатып кылган адамга мунун кереги жоктур. Бирок эгерде баарыбыз биз ушундай мамиле кылсак, биз түбөлүк дордойдон чыкпайбыз. Түбөлүк ушул соода сатып кылабыз. Бирөөнүн кошомат, бирөөгө көчөкөр болуп, бирөөдү туурап, өшөнтүп бара-бара жок болуп кетебиз. Кыргыз деген эл болгон деп тарыхта гана жазылып калат. Эгерде мындай тарыхты, тагдырды биз каалабасак, анда биз өзүбүздүн тарыхыбызды, тилибизди, маркыбызды, салтыбызды, өзүбүздүн байыркы мурасыбызды билип, баалап, даңктап, даңазалап Мына ошон үчүн кыргыз айтканда байыркынын даңкы болбой, тирүүлөрдүн баркы болбойт деп. Эмне үчүн бүгүн кыргыздын баркы жок? Байыркыбызды даңктай албай жатабыз биз. Эми агай мындай суроо. Кыргыз сиз айтып аткан бир булагы Санжыра деп. Эми Санжыра илимий тарыхка дал келеби? Жок болсо анда кыргызга Санжыранын кереги деле жокпу? Же Санжыра бу өзүбүздүн элибизди бөлүп жарбайбы? Азыркы кеберлөрдүн түшүнүгүндө ушундай болуп атат. Бул маселе өтө чоң маселе. Эгерде бөлүп кыска айтсак, мындай. Кыргыздын Санжырасы илимий далилденген тарых менен төп келип атат, дал келип атат. Жана мен айттым 3400 жыл мусулман доорунан мурда кыргыз калыптанган деп. Бул болжолду Мухаммед пайгамбар мына 570-жылы жарык дүйнөгө келди. Демек 3400 жыл бул биздин доордон 2800 жыл мурдагы мезгилге барып атпайбы. Бул мезгилди илимий тарых Афанасий доору деп таанып атат. Афанасий доорундагы дөө мүрзөлөрдөгү
tavılgalar menen münözdölgön doğur dep айтып атат. Ошол Санжырада да айтылабы. Санжырада биздин кыргыз качан калыптанган ошол 3400 жыл мусулман доорна мурда деп атпайбы. Ошол тиги Афанасий доорунун мезгили менен дал келип атат да. Андрон маданиятындагы, Карасук маданиятындагы маалыматтар кыргыздын Санжырасында да айтылган. Мисалы Тоголок молда айтып атат. Muhammed Paygamber'dan 2700 yıl murda kırgız kalptangan, özünün arkı saltı menen, tili menen özgöçü belgülü olup kalgan deydi. Demek bu kaysi mezgil? Bu narı yılı otursak Afanasi doğrundan giyin bir jakta Andron madaniyatın doğru oşoğu tuş gelip atar. Ayemi eğer de jakınkı sancıranı alsak, misali 15. yılım, 16. yılım, 17. yılım, bu değil mi? Kudule bari birbirine töp gelip atat da. Sancıra'da aytılgan maalımat. Misali, Ablay Kırgız'da kaçan çapkan, Berdi Koca'nın kol başçısı kaçan Kırgız'da çapkan, kaysı yılı Berdi Koca'nın Kırgızları öldürgen, Sancıra'da aytılganı, kadim küdele Tarıkmen'in bir, hiçbir acırımı yok. Ay bizim elde bölüp çarı kalpar var yok. Yemi Sancıra bu öte mündayı yetiyat kıla turgan mesele. Sancıra, Kırgız'dın Sancırası 3 Sancıra'a bölünüldü. En bayırtı Sancıra bu Otor Kand'ın Sancırası, Manas Babası'nın doğrundan Sancıra. Anan bizden doğrudun baş mezgillerinde Kırgızlar çavılıp, bütçit bolup, tarap, jok boluğa cetip, kayta oşol cetatasın, Sancırasın bilip sürüştürüp, ıntımaka birimlike gelip, Sancıra arkalığı başı koşulup, anan mamlekettülüğü kayta koygun da orduna. Al, ikinci mamlekettülüğü münözdölgün doğru Balasağın'ın Sancırasında. Bu Sancıra 10. kılımga çeyin mezgildi kamdı. Karagıtaylar, Kidanlar, Kırgızlı çapkanda, anan burada Karahanitler çapkanda, Kırgızlar dağı sinip, mamlekettülüğün joğotup, jok bolu jolu menen barıp kalganda, oşondo, oşol Balasağının Sancırası bütüp, anan Dolon Biden başlagan Sancıra, bu 3. Sancıra Kırgızdı. Demek Kırgız Sancıra'nı saktap gelse, Sancıra Kırgız'da saktap geldi. Dolon Bey Çıngız Khan'ın yol başçısı olgan. Tuğra bu 13. kılım. 13. kılımdan beri Sancıra'nı tüptep şartlı türde gevir, uruğlardı şartlı türde oşu cerden buna bulatadan taraysınlar dep, kayta o bağı urap kalgandığın bekem dep, orduna kalıbına geltirip, çaçılıp ketkenin bağır, üzülüp ketkendi ulap, anan giyin bu hazırka aytılıp atkan Sancıra bu 3. Sancıra. Demek Kırgız Sancıra'nı saktap geldi, Sancıra Kırgız'da saktap geldi. Kırgızlar menen bayırkı zamanda teng taylaşıp jürgen bir toy elderdin adile kaldı tarıkta. Özü yok. Abiro Kırgız bugün kemise dağı, öksüse dağı kulaya şükür. Bunun sebebi ne de? Bunun sebebi bu göp nesege baylanıştı. Birok en başında oşol Kırgız öz mekenin aldırbay, anan giyin ata tegini unutbay, cet atasın bilip, oşol Sancıra türünde aytıp saktap gelgen. Emi dağı bir Sancıra'nın çok kasiyeti, Sancıra Kırgız'ın 40 uruğu tüzülüşün çakıldırgan bilim, bu malumat. Oşol ele uçurda Kırgız'ın tarihi, Kırgız 72 muğundu acıratıp, ar bir muğundu özünün atı menen atap gelgen. Eğer de bir muğunga 25 yıl de eseptesek, bölüp koysak, anda 1800-1900 yılda Kırgız oz ekile cat aytıp bilgen, tamay aytıp bilgen de. Anan, buna 2000 yıl tarıkın ozma oz muğunga muğundan muğunga burası da ötkörüp gelgen. Bu oşu Sancıra'nın kasiyeti. Birok, Sancıra'nın dağı bir çoğun kasiyeti, bu Kırgız elinin ıntımak birimliğin bekem çıngağan. Bizge 70 yıl Sovet doğrunda üşüntüp buzup, bizde adaştırıp, bu Sancıra caman, sizler üşüntüp bölünüp ketesinler de. Bugünüm ne olu atat? Mına, bugün Karkıra gitti Kazak'a, bu elinin yüzü başı koşulmayacak. Eğer de 100 yıl murdağıday bu eli özün ruh ıntımakını saklasa,
bir kadam жер кетмек эмес эч жака. Демек элдин элдүүлүгүн сактап келген, кыргыздын күчүн, кыргыздын кубатын арттырган, кыргызды жеңилгис кылган, кыргыздын ынтымак биримдигин асказоодой бекем кылган бул ошо жет ата, жет атанын нары урук, уруктан нары уруу, мунун баары кыргыз санжыра түрүндө айтып келген. Демек ушул бизди адаштырган жалган маалымат менен ушул бузуп силер санжыраны билбей эле койгула, санжыра силерди бузат деген пикир бүгүн дагы 90% кыргыздын аң сезиминде жатып атпайбы? Биз бузулабыз деп. Эгерде биз санжыраны уруу түзүлүшүн калыбына келтирсек, түштүк түндүк деген маселе болбойт эле. Себеби ар бир уруунун өкүлдөрү тиякта да бар, бияқта да бар. А биз бүгүн эмне болуп атабыз? Карым катнаш үзүлбөйт экен да санжыраны биле келсең. Санжыраны билсең, сен өзүңдүн байыркы ата-бабаңды билесиң. Алар менен кошо тарыхыңды билесиң. Дагы бир чоң маселе мекен деген сезимди биз жоготуп койдук. Совет доору ушундай кылды да союз биздин мекен, а Кыргызстан мекен эмес. Мына ошонун натыйжасында бүгүн коктук олотко барсаңыз канча таштанды. Себеби мекен деп кабыл алынбайт да. А мекен качан болот? Мекен болот ошол жерде биздин бабаларыбыз канча кан төккөн, канчасы курман болгон. Ошо жерди талашып, жерди коргоп. Мына ошондон кийин мекен деген салгылашып, ошондо мекен деген сезим көкүрөктөн от боюп күйөт да. А бизде ошол сезимди 70 жыл бою акырын-акырын жок кылып келген. Ну санжыранын оорду кыргыздын тарыхында жет атасын билбеген кул деген кыргыз. Билесиз, жет атасын билбеген кул. Жет атасын билбегенге кыз берген эмес эч ким. А мүмкүн өзүңдүн агалаш бир душман чаап кеткен, туткундап кеткен бир тууганыңдын баласы болуп калмак. Ошон үчүн кан бузулат. Ошон үчүн жет атасын билбеген кул деп койгон. Ага эч ким кыз берген эмес. Ал дайыма да гүл чыгарып, отун суу алып гана жүргөн да. А ким жет атасын айтып берсе, ага ат мингизген кыргыз. Ошон үчүн бул санжыра кыргыздын улуу тарыхы, улуу дөөлөтү, ынтымак биримдиги, бул ачык айтканда эң касиеттүү бабаларыбыздын мурасы. Агай, мына сиздин кабинетте отуруп мына көп китепти көрүп, эми ушуга байланыштуу бир илимий суроо пайда болуп атат да. Эмне үчүн кыргыздын тарых аттуу китептеринде мына сизде столуңузда байкалган Берштам деген улуу илимпоздун эмгектери кирбей калган? Бунун бир эле себеби союз убагындагы жүргүзүлгөн саясатка дал келген эмес да. Союз убагында кандай саясат болгон? Кыргыз араң эле 16-чы кылымда калыптанган. Кыргыз жапайы, кыргыз жок болуп жатат. А Берштам болсо айтып атат өзүнүн китебинде, мындай залкар чоң-чоң эмгектери жарыкка чыкты. Союз урагандан кийин чыкты. Мунун баары союз убагында чыккан эмес. А кишинин докторлук диссертациясы 1942 жылы Ташкент шаарында жакталган, басмадан 56 жыл чыкпай келди да. Биринчи жолу 1998 жылы чыкты. Себеби ошол кишинин илимий корутундулары кыргыздын тарыхына тиешелүү. Кыргыздар биздин доордон 4000 жыл мурда археологиялык казуулардан тарыхы такталган деп жазган эмгеги саясатка дал келген эмес. Мына ошонун азабын бул киши абдан көрдү. Бул киши сабак берүүдөн четтетилди. Археологиялык экспедицияларга катыштырылбай койду. 46 жашында мындайча айтканда ачкадан эле өлүп кетти да. Ушул чоң тарыхчы ушундай болду. Эми мындан тышкары мындай китептер бар. Мына бул китеп Аристов деген чоң окумуштун китеби. Мына Усуни кыргыз или кара кыргыз. Бул китеп 19-чу кылымдын аягында жазылган. 100 жыл басмадан чыкпай келди. 100 жыл басмадан чыкпай кетти. Биринчи жолу совет урагандан кийин чыкты мынау китеп. Себеби бирде усун, кыргыз, кара кыргыз, сак бар бир эле экен деп далилдеген китепте. Албетте союз учурунда мындай илимий эмге кеч кимге кереги жок эле. Атүгүл зыяндуу эле. Кыргыз 16-чы кылымда калыптанды деп
Barlı emgeklerde yine yazılıp dursa andan giyin bu kişi bolsa oy anda emez. Gundardan murunku zamanda. Oşondo murunku zaman kırgızlarga taanlık dese albette mınday kitep basmadan çıkkan emez. Demek bu sayasattın zalakası albette Sovet doğrunda kırgız jakşile önüktü, anın küngöy de boldu, teskey de boldu. Бирок бизде өнөр жай өнүктү, жолдор курулду, гестер курулду, завод, фабрикалар курулду. Бирок урукту талкалады да. Биздин тарыхыбызды жок кылды. Биздин байыркы маданиятыбызды тебелеп тепседи да. Мына мунуңар болбойт, бул тетиги жапайылыктын белгиси, муну унутушуңар керек. Бул экинчи сап экинчи катарда, үчүнчү катардагы силердин маданиятыңар деп манасты жомок деди, комусту болсо фольклор деди, үшүнтүп басынтып басынтып отуруп, төбөдөн уруп отуруп анан кыргызды бүгүнкү абалга алып келди да. Ушу анда сиз айткан Бенштамдын китеби боюнча ушу сиз айтып аткан дөбө маданияты бул киши жазып кеткен. Ушул кишиден башка дөбө маданиятына байланыштуу булактар барбы же бул жалгыз эле ойлоп чыгарып алган китепчи? Бул киши корутунду чыгарганда кыргыздын тарыхы биздин доордон 4000 жыл мурда башталат деп корутунду чыгарганда негизинен дөбө маданияты деп аталган археологиялык казууларда табылган буюм тайымдарга таянып ошого негизделген. Бу дөбө маданияттары жөнүндө Совет доорунда, Союз учурунда бир топ илимий эмгектер чыккан. Бирок бул илимий эмгектер калың окурманга жеткен жок. Себеби дагы эле баягы саясаттын айынан жеткен жок. Мен мисал катары айтсам, эң ал убакта 1951 жылы Москва шаарында СССР Илимдер Академия тарабынан мынагындай эмгек чыккан байыркы Түштүк Сибирдин тарыхы деп да бул Киселев деген академиктин жетекчилиги менен. Мына ушул жерде Афанас, Андрон, Карасуук, Тоогар, Таштык маданияттары, сактардын, сарматтардын доору жалаң гана ошол мүрзөлөрдө табылгалар. Археологиялык казууларды ошолорду иликтеп отуруп ошолордун жыйынтыгы мына ушундай көлөмдүү эмгек болуп чыкты 1951 жылы. Мына ушул китепте Совет доорунда чыкса дагы Киселев жазып атат. Таштык маданияты кыргыздардын маданияты деп. Коркпой, үркпөй жазып атат. Бирок мындай көлөмдүү китептер илимий деңгээлде, илимий чөйрөдөн алыс чыккан эмес. Бирок ушул китептерге шилтеме кылган тарыхчылар аеосуз жоопко тартылган, аеосуз куугунтукталган. Демек, бул китептер багы тар чөйрөдө гана жүргөн. Эми мындан тышкары дагы бир эмгек ушул эле дөбө маданиятына арналган Окладников деген академик 1968 жылы Ленинград шаарынан жазган бул байыркы Сибир ошонун биринчи тому. Ошол жана дөбө маданияттарга арналган. Бул да көлөмдүү эмгек. Мындан тышкары Кузьмина, Кызласов, баш аягы бир 300'ден ашып илимий эмгектер дөбө маданиятына арналган. Эң кызыгы бүгүн дагы казуулар уланып атат. Бүгүн дагы талай дөбө мүрзөлөр казылбай жатат. Бүгүн дагы талай маалымат улам-улам толуп талып атат. Мына Наука жизнь деген журналдарда кээде басылып чыгып калат. Мисалы 2-3 жыл мурун жанагы Үкөкская принцесса Үкөк деп табылды. Бул ошо дөбө маданияттардагы табыл, жаңы табылгалардан. Демек, илимий маалымат улам тереңделип, улам кенен маалымат чогулуп келип атат. Бул өтө баш аягы 5000 жыл, 4500 жыл мезгилди камтыган тарых. Бул өтө чоң тарых. Бул тарыхта ошо биздин бабаларыбыздын калтырган издери талашсыз таама жана томпойчу аялдардын чачыштыгы болуп атпайбы? Жана сиз айтып атасыз Тоогар, Үкөк деп. Мен бу илимий жакта топонимика деген термин бар, билесиз да. Ооба. Ошо кайсы эл болбосун тарыхын иликтөө үчүн жер сууларга да кайрылып ошону изилдейт экен. Бул жагынан биздин тарыхыбыздын бир далилдери барбы деги? Сиз туура айтып атасыз. Топонимика деп же жер суулардын аттары кайсы тарых болбосун
tarihçılar talaşsız tayana turgan dalil, tayana turgan negiz bu oşol jer suular nattarı da. Uşuga ayrılsak, mına menin kolumda 5 yıl murda çıkkan Respublika Hakasiya degen karta. Uşu karta. Mına 5 yıl murda. Mına Respublika Altay dep bu karta 3 yıl murda çıkkan. Bunu bugünkü Rusya birlik çıkarıp atat. Emeğer de şu kartanı oturup alıp siz menen biz birge karasak, biz emnege güve olavuz. 70% jer suularının atları Kırgızca. Kırgız tilinde. Kırgızca. Misali sular orok, jambaş, çüy, uzun karası, uy karataş, yükök, tütkesken, tuzköl, türgen, tuzaksu, taştusu, tongbosu, toğuzkölüsü, tuyuksu, taş dövesi, taldı bulak, taldı su, tay özün su, sulu göl, soru su, ming bulak, kürk kürü, kızı kırgız su, narı, naktaş, alaş, araşan, koş bulak, koş korulu. Bunun sular, kırlar, misali göldür, göldür, kan soru gölü, can göl, caman göl, taştu göl, teren göl, taldı göl, soğuş göl, sazlı göl, Sasık Göl, Sarı Göl, Muzdak Bulak Göl. O şunun bari bugün öyle Kırgızca. Bugün ha Kırgız. Üç kılım burada o şu yerden sürülgün. Üç kılım burada güç göz alıp Kırgızlar aydalgan. O şu yerden aydalgan. Ama yok toğırlarda aytmaylık bu. Misali Çolak Çat Toğusu, Çeptü Toğ, Çalkan Toğ, Üç Ölön Toğ, Üç Arka, Üç Arkar Toğ, Uy Düşkün to, uzun göl aşu, tülkü to, taş özün kır, taş tu kır, taş dövü do, manas to, mündür sokkon aşu, kırsay çoku, kızıl taş to, kızılar. Bunu biz aytı otursak bizge bir saat vakit gerek. Ağay, buna siz Göpçer'de atap geldiniz, anan toponimike oyunca Göpçer'ge baylanıştı olu, tarıhtın baştalışı, başatı de. Yani buna biz Kırgızlar göğünçösü, Manas babamız cöndü göp söz aytağız. Bu kişi deyge bolgon bu, bunun izi tarıkta bar bu, toponimikada belgelenüptür bu. Ce bolsa da bu kişinin zamanı kaysa doğru bu takalat. Manas dep, Manas'ta comok dep bir dağı basmadan savet doğrunda bir dağı basma, çünkü aytkan emez, bir dağı basmada cazılgan emez. Kırgız Çoğun gölümdü malumatı özünçülü comak turvavi deyip koyakta. Oşunday manide gana bunu kavla alışımız gerekti. Misali 1952 yılı Frunze şaharında İlimler Akademiyası, SSR İlimler Akademiyası uyuşturup ötkörgün ilimi konferansiya olgun Manas döndü. Oşol konferansiyada Sayuz'dan büt okmuşlular gelip bürüv dağı Manas comakta aytkan emez. Bunu taktap koyuş gerekti. Bu bir. İkinciden, buna bu şu kitapta jer suların, Manas'ta atalgan jer suların tizmesi berledi. Buna çıkışta Nepal, 8128 metre büyüklükte çoku. Andan beri İndiya'da Manas Daryası, Manas Korugu, Tibet'te Manas Gölü, Batış Kıtay'da Manas Gölü, Manas Daryası, Tiyak'ta Kafkas'ta Manas Daryası, Altay'da Manas Göl, Manas çokusu var. En kızığı Özbekistan'da Manas kanalı var. 300 çakırım uzunluğu. Bu kanalda okmuştular. Bizden doğrudan 1000 yıl murda kurulgan de bojomalda atışat. Demek jer suların dağazalı, dağıtlı jer sularda Manas babasının ismin kim koygan, Kırgız koygan albette. Kaysı doğrudan olgun. Bu kızık suruğu. Bu suruğu cevap versek biz neyseni eski alışığız gerek. Küç menen, birliktin, kamçısı menen koyulgan ısımlar göğü uçurlarda birlik menen koşa getir. Buna Leningrad, Sankt-Peterburg oldu. Bizim Frunze Bişkek olup kaldı. Misali Prijivas Karakol olup kaldı. Şunday gep, eğer dem canağı dağazalı jer suularga küç menen mamnas babasının ısımı koyulsa, o şu güç ketkende bu da özgörületledi. Böyle özgörülmeye kaldı. Bugünkü gün geçeyen uşul ısımlar var. İkinci mesele. Uşul dağazalı jer suularda ulutuna karavay, tutungan dinine karavay,
Ar bölök elder ıyık tutat bugün dağ. Tazim et et. Tazim et et. Sıy urmat mamle kılat. Demek bu dünyalık dinder payda bolalıktan kıyla murun oşol elderdin yes tutumunda aruluğu menen, imanduluğu menen, aykölüğü menen kalgan. Anan dünyalık dinder giyin payda oldu. Bırak oşoğa karabay, murdağı yes tutumundağı ulu malumat kökürekte dağılettir. Oşun için ar böyle uluttağı yerler, ar böyle yerlerde aittim, alardı gazara, kandaygana uluttar yaşabaydı. Kandaygana dinde tutunbay. Bırak barıp saktap tutup geledi. Ziyarat kılat da. Bari tazim kılıp. Uşul ıyık yer, ıyık çoku, ıyık darya dep. Misali İndiya'da Manas daryası. Bunun orta ağımında 57 bin hektar koruk var. Arde ançılık adatı yusalgan. Ançılık adatı yusalgan. Iyıktığı menen de. Iyıktığı menen. Oşul yerli niyes tutumunda uşul ıyık saktalıp kaldı. İndiya yerli bir toğu Budda da bir toğu İndiya'da dinde. Jaşpalağa Manas degen atta koyçu mesele o bir gezlerde. Hem Çın'da, uşunda ile bırak hazır bizde Manas kanyağı koyulup kaldı. Manas şarabı, Manas köçesi, Arabi. Manas uçak kongoncayı. Muhammed Peygamber degen momposu, şarap çok da. Ha bizim ne için? Ulu babamızdı. Buna bir dağı yeldin tüpkü babasının ismi Arap bolovu, Kıtay bolovu, Pers bolovu, Japon bolovu, Nemis bolovu. Büroğundağı tüpkü babasının ismi uşunca danazalı, danktu yerlerine koyulgan emes. Bugün de koyulgan emes. Makedonski'deki olovu, bölöktördükü Kir, Dari degen ısımlar var. Büroğunda koyulgan yok. Bizdin tüpkü babasının ismi de çıkıştan batışka çeyin. Koyulgan. Adam soktangan Dariya, Göl, Çoku yerlerine koyulgan. Emne için biz uşu ıyıktık menin bugün senitten bayırız. Sebebi bizde unuttuk estutum öltürülgün. Biz bunu göğüz bilmeyiz. Bilmeyenden giyin biz bağlamayız. Bilmeyenden giyin biz sıymıktan bayırız. Ama bunu atayınca sakın. Oşol ulu bayırkı tarıkı çok bolsa azırkı buyruktan çıkmayıp bul. Eğer de oşol ulu unuttu estutumunda karmap dursa kantip komünistlerinin sözüne gönet kırgız. Buna uşunday cöp dönükü şarttan uşunday canağınday sayasat çıkkanda. Bunların manasını aittirvalı. Atıgül, buna Balıgoz aittirvalı. Balıgoz'un aittirvalı. Alınbek'in Turgunbek'i casip etti. Canan Sancıra'da var. Kokon doğrunda o şeyaktan koca gelip Kokon'dan. Anan uğup, iki gün manastı uğup, anayağında aittirvalı. Emi Müslüman doğrundan buradaki batırların arda aittirversen sen anda tozoko tüşesin, kapır olup kalasın. Sen Müslüman doğrudan bir kişinin anı aytkın. Sen manasını da aytpayla koy. Bugün dahi Kur'an okulgan yerge manas aytıvayt degen sözdü aytıvatışa. İmne üçün? Manasının tasir güçtü de. Manas tutkan adam iyil aytı. Dene boyu dürkür etti. Düşünmeden bölök bir... Kanı dürkür etti. İyi. Oşun üçün canağında sayasat cürü atat. Bırak yer suların atları, bu comok emez. Kaysi comoktun kağırmanın ismi uşunca yer sularına koyulgan eken. Buna uşu suroğu ile cevap vermelik bir. Kaysi elb olmasın, Norus elb olsun, Anglis elb olsun. Demek bu hiç kanday comok emez. Bu Kırgız'ın ulu tarıkın özüne kamtıgan, ulu gücün danazalagan dünyada tengdeşsiz. Buna Gomer'a, İlyada'dan 40 ese gölümdü. Mahab Karata'dan 2,5 ese gölümdü. Dünya yüzünde tendeşsiz Manas. Bunu Kırgızlar gana tağındık. Kırgız'dan başka ait almaydı hiç kim. Kazak ait almaydı. Özbek ait almaydı. Bordoş, Kandaş, Türkmenler ait almaydı. Bölögelder ait almaydı. Kırgız gana ait almaydı. Bunun sırrı imnede. Bunun sırrı öte terenlikte jatat. Bunun sırrı yes tutumda. Bunu sakraline paslan edesek bolu? Bolat. Bu nakta en birinci adam zat bilgen canağında ıyık malumat, ıyık ayan deyip aitsak bu tuğra yaraşat. Sebebi imne için Kırgızgan aitat. Bunun sebebi bunday. Uluttu estutum adamdın miyesinde kalgan bir bölükçü var eken de. 40 bin yıl, 50 bin yıl boyu
Olup da okuyalar kala veredikken de. Misali biz hazır çoğun hanga, askaga varganda biliyoruz narcakta uçup gidiyorsun. Yurt okunuştuken biliyoruz. Su oportaldıyken biliyoruz. Dura mı? Sebebi bu bir ayakta yes tutumda kalganda. Bunu köklük tüyüm menen kana adam ılga oturmayın. Anı teriştiri oturmayın. Bunu kılsam, kanda kılsam de. Mına oşondoy yes tutumga manas yazılıp kalgan kırgızdıkı. Bir kılımda 5-6 adamla ayam türünde uşunda kasiyet keledeken dağı oşol yes tutum oğuzuna koyulup manas boru aytıla deken. Manas babamız cüyüttürdün Tora degen ıyık kitabinde yazılgan deydi. Oşol Tora degen ıyık kitap. Ben kolum. Cüyüttürdük. Cüyüttürdük. Oşol ele ıyık kitapte mintip yazılgan eken adam zaattı akır zamandan Manas elinin urpaktarı saktaydı. Tamagaş madaniyatı, aldağı tarıhtı tastıktaydı vaytat da elin pozları. Siz göp yolu bozo jönünde aytıp kettiniz, bunu hazır cilik çakmayda aytıp kettin otasız. Bu Kırgız'ın tarıhı bozo sırrı emne de? Bu gönül burulbay gelatkan oluttu masele Kırgız'dan başka bozonu hiç kim cazavaydı. Kazak tuğandar da cazavaydı. Мен калган боордош түрк элдерин айтпай эле коёюн. Накта бозону биздин бабалар гана кыргыз гана жазайт. Себеби мына арпадан, буудайдан муну кыргыз накта бозо деп тааныган эмес. Накта бозону таруудан, коноктон кыргыз жазайт, жасап келген. Мунун себеби эмнеде? Талаачылык, дыйканчылык байыркы доордо калыптана баштаганда ал убакта соконун uçu süyük ya taştan bolgun. Albette jerdi kaŋtarıp aydaganga jaragan emes. Aşıp ketse jer çiyip ketken. Dal oşo jer çiyip ketkende konok taruu jakşı tüşün bergen. Arpa menen buğday tüşün bergen emes. Emne üçün konok menen taruu tüşün bergen? Bular dan ösümdüktördün oto türüne giret. Sarnyak dep koyat. Demek kar astında karbayt, kalbayt. Tez jıynap tüşümün alıp ketsen bolot. Bu birok bilgemçiligi öte mayda bolot. Jargılçaktan tat tartılbayt dağı un bolıp berbeyt. Nam bolbayt. Nam bolıp berbeyt. Anı kanday gılı anı aşık kılar. Oşonu kaynatıp, uğut koşu açıtıp, su menen suzu alsa, anan kadimküdöy tok, den soğuluka, jakşı, paydalı, aş bolu atpay mı? Jağımdı. Jağımdı. Adamın gönlün götörgön. Мына бул бозо ошол дыйканчылык жаңы эле калыптанган доордогу тамагаш. Ошону кыргыз бүгүнкү 21-чи кылымга чейин сактап келип атпайбы? Мына бозонун сыры ошол кыргыздын эң байыркы доордо эл болуп калыптанып, ошо дыйканчылыктын башында турган эл катары далилдеп берип атат бозо. Жана айттык, жиликти кыргыздан башка эч ким чакпайт. Жиликти мына Андрон Афанас доорлорундагы кыштактарда, айылдардын калдыктарында, мүрзөлөрдө жиликтердин баары чагылган да. Муну окумуштуулар сырын билбей божомолдоп атат. Бул кайсы бир диний бир маани дейм экен. А көрсө сөөктүн чучугунда миелопит деген зат бар экен. Миелопит деген зат бүгүн медицина илими аныктап берди. Бул зат денеде азайып кеткенде ар кандай ооруга адам баласы туруштук бере албай калат. Өзгөчө жаман ооруларга. Албетте муну биздин бабаларыбыз илимий деңгээлде билген эмес, бирок турмуш тажрыйбадан тапкан муну. Мына ошон үчүн ден соолукка өтө пайдалуу деп кыргыз жиликти чаап чучугун алмай эч качан ыргытпайт. А бөлөк элдер андай тереңдикти билбейт. Мына ушул дагы кыргыздын байыркы тарыхын археологиялык казуулар менен дал келип аткан белги болуп атпайбы? Эми дагы бир уланды суроо пайда болуп атат да бизде. Эң байыркы деп кыргыз элин айтып келип атабыз. Кыргыз тили да эң байыркы тилдердин бирине кирет деп. Илим бул жөнүндө бир теориялары барбы? Мунугу китеп Россиядан бул СССР Илимдер Академиясы башталган. Азыр Россия Илимдер Академиясы улап, улантып бул изилдөөнү дагы эле үстүндө эмгектенип атат. Мына дүйнөнүн тилдери, түрк тилдери деген китеп.
Tamam, şehirde ne de ait atat. Şehirde men oku pereyim. Bir yerde min tip yazı atat. Согласно представлениям Илыч Свитыч, алтайская общность распалась значительно раньше остальных пяти языковых общностей, входящих на стратегическую макросемью. Адамзат кайсы бир дорду бир эле тилде пайда болгон дейт. Дал ошо тилге 5 топ кирет экен. Ошо 5 топтун эң биринчи болуп тараганы, майланып кеткени, чачыраганы Алтай. Демек, ошол 5 топтон эң байыркы дегенди түшүндүрүп атат да. Элдин саны көбөйгөн, жер жайлоо жетпей, анан кийин бөлүнүп-бөлүнүп да тараган. Ошол настратический макросемьядан эң биринчи Алтай топ тили тараган деп атпайбы? Эми бирде минтип атат. Современные исследования относят период распада алтайского проязыка к 10-му тысячелетию до нашей эры или к 7-му тысячелетию до нашей эры дейт. Мына илим бүгүн айтып атат. Биздин доордон 10 миң же 7 миң жыл мурун Алтай топ тили тарай баштаган дейт. Дүйнөгө. И чачырай баштаган, бөлүнө баштаган дейт. Кайсы бир ата айнеден тараган элдер ошол улам бөлүнүп, улам көчүп, улам бөлүнүп-бөлүнүп жер жүзүнө жайыла баштаган деп атпайбы? Мына муну бул илим айтып атат. Демек биздин тил эң байыркы тилдердин бири. Эми буга бир кошумча маалымат. Байыркы тилдер бир муунду кыска болгон экен да. Себеби байыркы доордо адам баласынын сүйлөө мүмкүнчүлүгү чектелген турбайбы. Ашып кетсе бир кыйкырыкка окшогон ай уй үн чыгарылган да мына азыркы татаал тыбыштарды жарата алган эмес. Мына ошон үчүн кыргыз өзүн тааныганда жер дейт. Жер, суу, от, тоо, таш, ай, күн дейт. Тур, жат, кач, тур, бар, кел, же, дан, от. Мына ушул кыргыздын тилинде бир муунду сөздөрдүн саны 70%дан көп экен да. Бул ошо байыркынын белгиси. Бизде аял, эркек мүчөлүк белги жок, мужской, женский род. Демек патриархат, матриархат доорунан кыйла мурун биздин тил калыптанган. Көрбөйсүздөрбү? Анан биздин тилде дагы бир мындай белги, биздин тилде бир эле байыркы сөздөр көп мааниге ээ. Мисалы от, отту жаксаң болот, э? От алсаң болот. Малды откозот. Мына ушундай да, ушундай көп маанидеги сөздөр биздин тилибизде өтө көп. Бул ошол байыркы адам баласы эң алгач сүйлөө мүмкүнчүлүгүн өздөштүргөндө калыптанган тилдер. Муну илим да айтып атат. Муну биз өзүбүз да билип атабыз. Ошон үчүн биздин ийкемди, көркөмдү, ийкемди тилибиз теңдешсиз манасты жаратып атат. Биздин тил эркин тил. Бизде сөздү башына койсоң болот, ортосуна, аягына койсоң болот, мазмун өзгөрүлбөйт. А бөлөк тилдерде же мазмун өзгөрүлөт, же мазмунун толук жоготот. Мисалы, ошол эле ит, ат, уй деп коёлу, э? Мына собака 3 муунду сөз. Корова 3 муунду сөз. Лошадь 2 муунду. Сүт бизде. Ет 1 муунду. А молоко канча муунду? Гор 2 муунду болуп атат, солнце 2 муунду, луна 2 муунду. Бул элдер кийин адам баласынын сүйлөө мүмкүнчүлүгү өрчүп, абдан өнүккөндө калыптанган элдер. Булардын тили дагы ошону чагылдырып турат. Бул эми талашсыз белги да. Ага, эми дагы бир тарапты карай кетели, аңгемеңиз кызык болуп атат бизге, бул генетика тармагы. Бул жагынан кыргыздын каны эмнени билдирет бизге? Ушул жагында бир ой жүгүртү кылып берсеңиз. Бул өтө чоң маселе, буга өзүнчө 1 саат убакыт керек. Мен кыска бир 2 сүйлөм менен эле айтайын. Мынагында эмгек жаралган 18 мамлекеттин генетика институттары иликтөө жүргүзгөн. Ошол жер жүзүндө көп элдердин канын, хромосомдорун иликтеп, алардын сыпаттамасын баарысын тактап отуруп, тизмелеп, ан ушундай эмгек жараткан. 18 мамлекет дүйнөлүкпү же Совет өлкөсү? 18 мамлекет. Мисалы, бирде мен айтып коеюн, бирде кайсы мамлекеттер? Великобритания, Хеддингтон деп атат, Ташкент деп атат, Техас, Индия, дагы Великобритания, дагы Ереван,
Oxford, İran, uşunday, tuş taraftan. Buna uşular aytıp atpayım. Xromosomdun M17 gapla tip degen sıpattaması, buna uşu sürette gösterilgen, Kırgızdın xromosomunda M17 gapla tip 70%'dan gözüküyor. А Украина мен Орусда 50%'dan көбөккөн. Демек 5000 жыл мурда биз бир эл болгонбуз. Кыргыздын ичинде дагы азыр көзү көк, чачы сары кишилер көп, адамдар көп. Ошолор ошондон хромосом калып атат. Бул хромосом качан өзгөчөлөнгөн деген суроого бул ушул илим жооп берип атат. 15000 жыл мурун. 15000 жыл мурун бул өзгөчөлөнгөн дейт. M17 kapılatı. Dağı bir kızık neresi, bu kimge tağındık deyip soruğa bunlar bundan cevap veriyorlar. Döve madaniyatını yaratkan elge tağındık deyip. Kurganlı kültürü. Döve madaniyatı yaratkan elge tağındık. Anam bunlar aytıp atat, döve madaniyatını yaratıp attı birinci üretip, at menen anan giyinti Evropa'ya ушул M17 гапла типти жайылткан элге таандык деп атат да. Көчүп барган экен да. Мына берде бир эле жыйынтыгын айтып койсок, мына бул корутундуусу өтө баарыбыз үчүн өтө кызык. Мына минти айтып атпайбы? Средняя Азия показала себе важным источником генетического разнообразия и источника, по крайней мере, трёх главных волн переселения в направлении Европы, Америки и Индии дейт. Үч чоң толкун болгон экен Европа, Америка, Индияга. Бул ушу хромосомдун негизинде. Бул кайсы толкундар Америкага, индейстер кеткен? Аляска аркылуу. Аляска аркылуу кеткен. Индияга арийлер кеткен. Мына Индияда биздин Манас бабабыздын ысымы отурган. Мына ошону далилдеп берип атат. Манас бабабыздын ысымы. Европада мисалы азыркы орус менен азыркы Украиндердин M17 гапла типи 50% болуп атпайбы? Бул гундардан мурунда кеткен да. Гундардан мурда кеткен. Гундардан мурда кеткен. Эми бул чоң маселе, бул коло маданиятына, коло дооруна таандык. Муну китепте, бул китеп 1898 жылы Нидерле деген Чехословакияда профессор жазган, ошондо айтып атат. Коло доору Европага Азиядан келген дейт, Алтайдан келген дейт. Себеби калай жок дейт Европада. Калай жок. Демек, коло маданияты бүт Азиядан келген дейт. Көчмөндөр менен кеткен экен. Мына биздин бабаларыбыз менен бул маалымат, мынагындай китеп бар. Бул качан чыккан? Бул союз учурунда 1972 жылы чыккан. Муну жазган Чорнов деген металл человек время деген китеп. Мырды эмне деп атат? Бурдагы иликте отуруп айтып атат. Алтайдан кеткен дейт. Алтайдан коло жайылган дейт. Уралдан да эмес дейт. Алтайдан дейт да. Алтайдан кеткен дейт. Коло маданияты Европада бул эгерде калай жок болсо жезги эмнени кошосуң? Демек коло куралын баарысы, коло доорунун баарысы ушу Алтайдан чыгыш Азиядан батышка жайылган дейт да. Уралдын темир тиги 17-чи кылымда араң Демидовтор өздөштүргөн да. Бирок Уралда деле байыркы доордо бар экен, бирок бул жерде айтып атышат, Алтай эң көлөмдүү болгон деп атат да. Мен бул жерге окуп берейин. Бул жерде минтип жазган, мисалы. Основным событием исторического характера следует считать возникновение своеобразной огромной металлургической провинции, раскинувшейся на бескрайних пространствах и базировавшейся на месторождениях Урала, Средней Азии, Казахстана и Рудного Алтая дейт да. Рудного Алтая дейт. Эми берди Алтайдан чыккан экен. Берди Алтайды өтө өтө көлөмдүү мына жерде минтип жазып атпайбы? Мына минтип жазып атат. Источники оловянистых бронз некоторых групп также находились за Уралом, в производственных центрах Рудного Алтая, где были широко известны древние оловянные рудники. В Восточном Казахстане и Средней Азии. На Рудном Алтае в древности располагался огромный горно-металлургический центр, превосходивший по масштабам производства даже уральский. У нас не меньше сканчоку, мы на черных джазовато. Демек, биздин бабаларыбыз мекендеген байыркы Алтай,
Ошо колону жайылткан. Коло менен кошо өзүнүн маданиятын, өзүнүн тилин, өзүнүн дүйнө таанымын жараткан. Мына бул илим бар ушуну аныктап берип атпайбы? Бир нерсе, жанагы 5 маданияттын баары Хакасияда табылганда, эгер де ошо табылган жер менен аталган ыкманы ошону сактасак, анда байыркы кыргыз маданияты деп 5 өйүн бириктирип айтышыбыз керек эле. Албетте совет доорунда буга жол берилген эмес. А бирок азыр чындыкты эгер де акыйкатты айтабыз десек, 5 өйү тең Афанас, Андрон, Карасук, Тоогар, Таштык Хакасияда табылган. Бар Хакасияда табылган. Совет доорунда муну айткан эмес. Мен муну азырда бир да китепте тапкан жокмун. Картаны алып окусам, Андроново, Карасу дарыясы, Тоогар деген көл, Таштык деген дарыя, жанагы Афанасий, Андроно бар Хакасияда экен. Биздин байыркы мекенибизде табылып атат. Ошол байыркы мекенибиздин жер сууларынын аттары 70% бүгүн кыргыздык болуп атпайбы? Демек биягынан карасаң дагы, хромосомдон карасаң дагы, жана улут белгилери, бозо, томпой, чүкө, чачуштук, жилик чагуу, ошол 5 маданияттагы эл эч качан чочко баккан эмес. Кыргыз муну 6000 жыл чочкону баккан эмес. Ал түшүнүктүү, чочко менен көчүп жүрө албайсың да. Мүмкүн эмес да. Мына ошон үчүн мунун баары төп келип атат. Чочконун жебей калган, тааныбай калган, тааныбай жебейди чочкого. Эми бул ыплас мал да. Агай жана сиз айтып келатып, кыргыздар Алтай семьясы тили бөлүнүп атканда 3 топко кетти. Ошонун арасында эң бир кызыктуусу арийлер деген тобу. Муну көп булактар, адамдар изденүүгө да киришкен. А мындай атынан айтып келсек, кече келе Гитлер да муну чоң экспедицияларды улантканы. Эми бу менде бир суроо бар да. Бу кыргыз элинин түбү арийлерге таандыкпы? Мунун илими изи барбы? Арийлерге киргенде эмне пайда? Анан бу кирбесек эмне адам болбой калабызбы? Же бу арийге кошулсак кыргыздар чоң бир жетиштикке жетеби? Бул эмне деген белги? Эмне үчүн ушуга көп адамзат кызыктар? Мен колумда 1925 жылы Англиянын атактуу археологу Гордон Чайлд жазган Арийлер деген китеп турат. Бул китепти 2007 жылы орус тилине биринчи жолу которулган экен. Ушул китепте Арийлер жөнүндө а кишинин тарыхый иликтөөлөрү, изилдөөлөрүн жыйынтыгы чагылдырган. Окуп алып мен таң калдым. Жазып атат: Арийлер көкө теңирге сыйынган деп атат. Арийлер эшек минген эмес деп атат. Арийлер балык жеген эмес деп атат. Арийлер шоңшокой калпак кийген дейт. Арийлер чочко жеген эмес дейт. Арийлердин тилинде чочко деген сөз жок дейт. Түшүнүк да жок дейт. Жапайы кавандар ба жөнүндө бар дейт. Арийлер күз деген мезгилди билбейт дейт. Булар дыйканчылык менен алектенбептир да. Ошон үчүн жыйын терин убакыт жок экен булардын тилинде. Булар кайынды ыйык туткан деп жазып атат. А кыргыздарда ар деген сөз эң байыркы кыска сөз. Ар, аруу, арийет, ар намыс. Бу жагынан да бекер эмес окшоштук. Бирок кыргыз балык жеген эмес, эшек минген эмес, чочко баккан эмес, дыйканчылык менен көп деле алектенген эмес. Көбү окшош болуп атат. Эң кызыктуусу бирде жазган: арийлер дөбө маданиятын жараткан дейт. Дөбө маданиятын жаратканда бир ушу китепте турат. Дөбө маданиятын жаратып, түндүктөн түштүккө жылып Индияга кетип калган дейт. Мына бул атактуу археологтун эмгеги. Былтыр 2008 жылы Арий путь на юг деген китеп чыкты. Бул китепти Кузьмина деген белгилүү тарыхчы, археолог 83 жашта ушул киши жазды. Бул китептин башында эмне деп жазып атат? Дүйнө тарыхы илиминде бул биринчи ушундай терең илими эмгек арийлер жөнүндө деп мүнөздөмө берип атат да. Бул киши дагы мына бул кишинин жазганы менен иликтегени бир болуп атат. Эмне үчүн дүйнө элдери арийлерге мындай кызыгат? Чын эле адам заатын тарыхында арийлер өчпөс из калтырган экен.
Birinciden bunlar boylu, joker, batır, en negizgi bunların adam kasiyeti, oşol imanduluk, adam sapatları өттө бийик деңгээлде жеткен эл болгон экен да. Мына ошон үчүн азыр көп элдер өзүнүн байыркы бабаларыбыз арий болгон деп ушундай талаш болуп атат. Эми мунун талаштын кереги жок. Жанагы жөн эле окшоштук эместер жөнүндө мен айтып кеттим. Биздин бабаларыбызга эмне мүнөздүү болгон, буларга кандай мүнөздүү болгон? Bunlar denizde görgün emes deyip yazıp atat bu Gordon Chow. Şunun için balık jegen emes. Balık jegen emes, denizde görgün emes deyip münözde atat bunlardı. Anan jana kayın jönünde Manas'ta minti aytat da. Kıya var mı kırgız kanı akbağan, kırlar var mı kırgız sögü jatbağan, kayın var mı kırgız balta çappağan. Men uşunu uğup daimata tan kalçımın. Nimne çün kayın, nimne çün terek emes. Эмне үчүн карагай эмес? Көрсө, Дөбө маданиятында казууларда сөөктөрдүн баары, мүзөлөрүн баары кайындын кабыгы менен үстүнөн жабылчу экен. Бул суу өткөрбөйт экен. Чирибейт экен. Сакталат экен. Кайындан саадактар жасалган суу өтпөйт. Көрбөйсүңөрбү? Демек, бул дагы Манаста айтылган саптар мына бул арийлер кайынды ыйык тутат дегенди, дөбө маданиятын жараткан дегенди баары бирине окшош келип атат. Жана сиз теңирчиликти айтып кеттиңиз. Ушуга бир аралжы суроо пайда болуп атат да, агай. Саргон Акацкий деген байыркы тарыхчы теңир падышасы болгон деп жазыптыр. Ушул илим ошондой адамды тааныйбы? Анан Кыргызга тиешеси бар ошо Теңир падышасы дегенде. Чикаг университетинде сабак берген тарыхчы Оппенхейм, Лео Оппенхейм, мына ошо киши китеп жазган. Бул байыркы Месопотамия деп аталат. Бул китепте, бул китеп 1968 жылы чыккан. Буну орус тилине 1990 жылы аран которду. Мына бул китеп менин колумда. Мына ушул жерде Bu kişi çopa yazıların köy okup, şu kişi mintip yazıp atmayı, Вавилония со времен Саргона Акадского и вплоть до периода Хаммурапи имя царя часто писалось детерминативом денгир, тенгир, бог, которым обычно означались боги и различные предметы поклонения. Саргон Акад биздин доордон 2316 жыл мурда төрөлүп, биздин доордон 2261 жылы Дүйнөдөн өткөн 55 жашында. Бул эң ири кандыкты түзгөн падышалардын бири болгон. Ошол доордо азыркы белгилүү бир дагы дүйнөлүк дин түптөл элек болчу. Зороастризм дагы, жөөттөрүн дини дагы, эми христиан, мусулман диндерин айтпай эле коёюн, будда динин айтпай эле коёюн. Мына ошондо жаратканды таанып, аны теңир деп Ошо Саргон Акад падышасы, Саргон Акад теңир деген, бул теңирдин буйругун, жараткандын буйругун аткарган адам деп наам берген. Эми теңирчилик жөнүндө сөз кылсак, бул китепте, мына бул орус тилине которулган элек, бул англиски тилден түрк тилине которулган китеп, мына ушул жерде теңирчилик жөнүндө кенен кесир жазылган, айтылган. Бул китепти Мирчева Илиади деген бул киши неме кыла өтүп кетти. Анда бир суроо. Теңирчиликти сиз ойлоп чыгарган эмес турбайсызбы? Эми карабайсыздарбы? Саргон Акад теңир дегенде бул биздин 2000 жылды кошсоңуз, дагы 2200 жылды кошсоңуз 4300 жыл мурда Саргон Акад теңирдин буйругун, жараткандын буйругун аткарган улуу адам падыша деп таанылып, чопо жазууларда жазылып отурса Эми кыргыз мунун кабарсыз болуп, өзгөчө мына совет доорунан калган 3000 элибиз таптакыр маалымат жок да. Ошон үчүн теңир деген бул жараткандын бир аты экени чопо жазууларда дүйнө диндеринин бири дагы пайда боло электе адамзат таанып, билип, пайдаланып падышаларга ылайыктуу ысым деп коюлуп калбадыбы? Мына теңирчилик жөнүндө мына китепте толук жазылган Африкада
көп элдер теңирчиликте экен. Аралдарда тынч деңиздин аралдарында буну тангароо деп өз тилинде айтып коёт экен. Африкада дагы таңгыр, таңыры, таңыр деп ушундай исим менен. Бирок бул эле баягы теңир. Мисалы падышаны япондор императорун Тенно дейт. Теңирдин буйругун аткарган адам дейт. Бүгүн, бүгүнкү императорун. Анан жанагы Добулбас кагып Будда дининде зиярат кылат. Ал Добулбасты Тенко дейт. Теңирге байланыш кылган аспап деген мааниде. Ошон үчүн мына бул тарыхый маалымат 4300 жыл мурун. Ал эми теңирчилик качан калыптанды деген илимий суроого мындай жооп берсек болот. Алтай топ 55 Алтай топ 55 ири топко бөлүнөт. Түрк, Монгол ойрот калмак 2-чи топ, Туңгус Манжур 3-чү, Корей 4-чү, Жапон 5-чи. Эми ошол Алтай топ 50 Алтайдан качан тарады дегенге жана айттык, окудук, илимим не деп атат? 7000 же 10000 жыл мурда. Ошол теңирчиликтин түпкү түшүнүгү теңир, Умай, Кут деген 3 түшүнүк. Ошол Алтай элдери Алтайдан тараганда эле пайда болгон экен. Себеби Корей деле кошондо тараган. Жапон деле бүгүн теңир дейт, Кут дейт, Умай дейт. Индеецтер Америкада кандай түшүнүктөрү жок. Демек ошол теңирчилик калыптан электен мурда алар Америкага өтүп кеткен. Бул 18000 жыл биздин доордо мурун болгон иш. Теңирчиликтин түпкү 3 түшүнүгү Алтай элдери Алтайдан тарай электе калыптанып, баарына мүнөздүү болуп калган. Эгер де Алтай элдери Алтайдан тарап кеткенден кийин пайда болсо, кайсы бир элде мындай түшүнүк жок эле, жок болушу керек эле да. Же Корейлерде, же Мангус, Туңгус, Манжурларда жок болуш керек эле да. Баарында бар болгон эмнени туюндурат? Дүйнөлүк диндердин рухий өзөгүн теңирчилик дин дебейбиз. Бул дүйнө тааным. Эмне үчүн дин дебейбиз? Динге ылайыктуу мүнөздүү болгон таймата пайгамбар, ыйык китеп, анан ошо динди тараткан кызматчылар. Теңирчиликте бири да жок. Ну, таш доорунда китеп болуу мүмкүн эмес. Ал убакта адам бай кедейге бөлүнө элек эле, бийлик жүргүзгөн эч ким болгон эмес. Демек ал убакта пайгамбар дагы болгон эмес, түшүнүк болгон эмес. Ар кандай кызматчылар да болуу мүмкүн эмес эле да. Ар бир адам өз аракети менен, өз эмгеги менен өз окат тапканда. Демек бул дин эмес, бул дүйнө тааным. Бунун бир өзгөчөлүгү. Биринчиден, бул эч качан бийликке кызмат кылган эмес. Бийлик жок ал убакта. Эч качан байлык топтогон эмес. Дүйнөлүк диндерди көрүп атабыз го, чиркөөлөрү бүт эле алтын менен бууланган, алтын менен капталган, кийимдери бүт эле алтын жылтырайт. Андай мүнөздүү болгон эмес. Адамды эмгегин пайдаланып иштетип, эмгегин жеген доордон кыйла мурда болгон бул. Демек бул дин эмес, бул дүйнө тааным. Бир өзгөчөлүгү бул жашоо шартка айланган дүйнө тааным. Себеби биз жакшы билебиз, дүйнөлүк динди тутунган көп элдер ошол айтканын өздөрү жасабайт. Себеби ал дин талабы бир, жашаганы бөлөк. Диндин талабы жашоо шартка айланган жок да. А теңирчилик мунун дүйнө тааным жашоо шартка айланган. Мына ошондой өзгөчөлүк. Бу да өзүнчө чоң маселе. Буга көп убакыт керек. Биз эми учка эле ушу бир аз мүнөздөп кетсек болот. Эми агай, кайта бул илим булактарына кайрылган бир суроом бар эле да. Эгерде биздин тарыхыбыз ушунча илимий булактар менен далилденип келсе, эмне үчүн азыркы илим пост тарыхчылар тарабынан деги эле таанылбай жүрөт да ушу биздин тарых? Биздин тарыхчылардын көбү совет доорунда окутулган, совет доорунда калыптанган, ал убактагы багыт менен гана тарыхты өздөштүргөн да. Жакшы билесиздер, илимий изилдөө иштерин тарых багытында партиялык комитеттер бекитип турган да. Буга тыюу салган, Чыңгыз хан доорун иликтөөгө тыюу салган, Тамырлан доорун иликтөөгө тыюу салынган. Демек ал убакта бир багыт болгон, байыркы тарыхты ошо партия уруксат берген, партиянын көз карашы менен гана таанып айтыш керек эле да. Биздин тарыхчылардын көбү дал ошондой багыт менен калыптанып калган бир чети.
Bir jeti bayırkı tarıkta üretken yok, okutkan yok da bizim tarıkçılarga. Misali Kamsomoldun, Profsayuzdun, Cevol Bosa partiyanın tarıkı, kalkoz, safkoz, zavodun tarıkı menen jürdülü. Buna men bilem, Jogorku Kengeştin iş alparuçu bölümünün tarıkın 3 yılın içinde iliktep durup doktor degen namda algan bir kişi var. Al tarık ilminin doktoru. Bugün azatlıkta göp çıkan. Birok emin bayırkı tarıktan taptakır agiş oku asa. İş alparu 3 yılın içinde kança akça maşinege getti, kağızga kança akça getti degen bağıtta ilk dövmenen anan giyin kaysıt bayırkı tarıktan kavar agişi. Bunun için bu tarıkçılar birinciden murdağı Sayıs'tan kalan respublikalardağı tarıkçılar menen gelişpestike baralmaydı bular. Alar aytat da biz tanıgan tarıkçı siler tanıbayt ekensiñer dep ajırım ketet. Bular tarık menen can saktagan adamlar. Tarık menen gün görgen adamlar. Anan oşo bağa kalptanıp kalgan sovet doğrundağı tarıktın alkağında ile aytıp oşonu ile ulap keletat. Bul kırgızdın nakta bayarkı tarıkın talaş almayt bular. Al üçün jürök kerek. Al üçün erkinlik kerek. Al üçün kırgızdı süyüp, al üçün kırgızga can bergen adam gerek. Oşonda gana karma karşılığa çıksa dağı oşo tarıktı bolgonday bolgonday aytat ele de. Anday şart jok oşon üçün tanıwa keletat bizdin tarıkçılar. Emese agay uşu özüňizdin uluu sözüňizge çoң rahmat. Bizge gelip uşu mындай кызыктуу аңгеме жүргүзгөнүңүзгө çoң rahmat. Özünüz layım bar olunuz, salamatta olunuz, işinizge iyilik kalayız. Emu urmatı görermandar, şul bizim tasmağa gönül vurup, şunun ulandısına kızıklar olsun, gelecekte uşunday programını jaratkanga, kudretiniz jetet, jana uşunu gerek de boylop jürebiz. Salamatta olunuz, aman bolunuzlar.